Достор, ушинтип Ноокен району, Беш Чыгач айылындабыз, достор. Жашы боюнча 3 же 4 асык экен, туугандар. Улакка өтө катуу барат дейт, аттын оозу катуураак экен. Балбан адам минбесе, жаш балдар эптей албайт дейт. Аттын бою 1,55 менен 1,50нүн ортосу экен, туугандар. Азыр метр жоктугунан точно тарта албай калдык. Залкар акабыздын аты, Жалал Абадтын аты, туугандар. 3 жыл үйдө жүрдү дедиңизби? 2 жыл, 2 жыл. 2 жыл үйүрдө жүргөн экен. Торпок улакка деле жарайт, алы жетишинче, бирок теке улакта эми күчү жетет. Мындайча айтканда, ат жүрөгү тоо экен, аттын бою. Теке улактын аты экен. Торпок улактарды өзүңүздөр билесиздер, аттар чоңоюп кеткен. Кичинекей аттар экинчиге эле жарабаса, айлантмага мынтип сүртө албайт. Ошо, достор, акчасы дагы өтө жөндүү чыкты, 180 миңге коюлду, туугандар. Улагы бар, туугандар, үйүрү бар, ден соолугу, ичип жеши баары жакшы экен. Кичине атты көргөзүп койчу. Топко түз барат дейт, жанагынтип кайсалдап, жамаштап, андай адаты жок экен, туугандар. Көргөнүңүздөрдөй, ат балбан экен, аттары күчтүү экен. Болду, болду, атты кыйнабай ушундай. Залкар ака, аттын ден соолугуна, улагына жооп бересизби? Жооп, жакшы, ден соолугу деле, улагы деле жакшы. Аттын айыбы улак ачканда токтобойт. Ооба, токтобойт, ошондой экен. Талбаныраак адам миниш керек, э? Оозу катуу экен, бирок мына үстүндөгү балбан өтө күчтүү балбан экен негизи, чоң, чоң экен. Атты жөн эле токтотуп атат. Эми бирок ээси улак ачканда токтойт деп атат бул жерде. Улакты таштагандан кийин токтойт экен. Эми башында айтып коюш керек, алдан не чыкса урат дейт, өтө жүрөктүү дейт. Оозу деле катуу экени билинген жок. Ошо, туугандар, эмне дейбиз? Ушундай кыргыздын жакшы жакшы жылкылары көбөйө берсин. Мына породасун айткан эстен чыгып калыптыр. Таза эле кыргыз жылкы окшойт, э? Карабайыр. Жалал Абадтын жылкысы. Линиясын билесизби? Линиясын билбейт экенмин, ушу Жалал Абад, ушу жерге талдын ал акалардан алгам мен. Такалары, така туруштары жоош. Жакшы. Линиясын билбесек, анда линиясын айтпай эле коебуз. Негизи улакка жарайт. Ушинтип эле коелу, үйүргө жарайт. Мынакей, достор, 180 000 сом. Экрандагы номерге чаласыздар. Ар кандай сурооңуздар болсо, буюрса жооп аласыңар. WhatsApp дагы бар экен, туугандар. Ассаламу алейкум, рахматуллаху ва баракатух. Лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар.